Саламаттыкты сактоо министрлигинде иштеген айрым адамдар кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып мамлекетке 1 миллион доллардан ашык суммада зыян келтиришкен. Карылар үйүндө кайрадан жаңжал. Мекеменин мурдагы кызматкерлери жетекчинин кызматтан кетишин талап кылышууда. Биздин талабыбыз Козбаев кетсин. Кыргыз журналистикасында Опол Тоодой Ордувар Бейшенбек Бекешев дүйнө салды. Жаратман журналисти замандаштары эскерет. Кыргыздын күрөө тамырын билген, салтын, наркын, тарыхын, санжырасын билип, ошону элдин арасынан чогултуп, кайра элге берген. Балдар өлкө келечеги. 50 китепкананын базасында баланы өнүктүрүү борборлору ачылат. Балдарга биз сабак берерде, биринчи эле алфавиттен баштайбыз. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев саламатсыздарбы. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын Чүй облустук бөлүмүнүн башчысы Шайырбек Бопонов кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кабарлады. Ички иштер органдарындагы коррупциялык фактыларды аныктоо, алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин жүрүшүндө актык элек автожол көзөмөл өткөрүү пунктунда турган инспекторлор тарабынан пара алуу фактылары катталды. Жол кайгыл кызматынын инспекторлору документтерди текшерүүнү шылтоолоп, эл аралык жүк ташууга катышкан автоунаалардын айдоочуларынан 500 сомдон 5000 сомго чейин алып турушкан. 25 декабрда бул коррупциялык ишке тийиштиги болгондугу үчүн жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын Чүй облустук бөлүмүнүн башчысы Шайырбек Бопонов кармалды. УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы башка кызматкерлердин да бул ишке тийиштиги бар жогун аныктоо иш-чараларын жүргүзүүдө. Башкы прокуратура саламаттыкты сактоо министрлигинде иштеген айрым адамдар кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып мамлекетке 1 миллион доллардан ашык суммада зыян келтиришкен деп эсептейт. Мекеме тараткан маалыматта 2014-2019 жылдардагы аудиттер боюнча текшерүү жүргүзүлгөнү, консультациялык кызматтарды сатып алууда тийиштүү мониторинг жасалбастан негизсиз жогору сумма пландаштырылып, мамлекет үчүн пайдасыз экенин билип туруп, ДНТ ишканасы менен контракт түзүлгөнү айтылды. Башкы прокуратура белгилегендей, тендердин негизинде бул ишканага жалпысынан 63 миллион сом которулуп, натыйжада мамлекетке өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилген. 5 декабрда башкы көзөмөл органы бул факт боюнча материалдарды кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана билип туруп пайдасыз контракт түзүү беренелери менен каттоого алып, сотко чейинки териштирүү жүргүзүп жатат. Карасуу райондук прокуратурасы Ош облусуна караштуу Карасуу районунун Киров айылындагы 720 орундуу мектептин курулушун текшерүүдө мамлекетке 24 миллион 209 миң сомдук зыян келтирилгендигин аныктады. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Маалыматка караганда аталган мектептин курулушу Акмат курулуш жоопкерчилиги чектелген коомуна тапшырылып, 159 миң 463 сомго келишим түзүлгөн. Имарат пайдаланууга 2019 жылдын 5-си сентябрында берилген, бирок райондук прокуратура аныктагандай, Сарай айыл өкмөтүнүн жана Акмат курулуш ишканасынын кызмат адамдары мектептин курулушу боюнча аткарылган жумуштардын актыларына жалган маалыматтарды киргизүү жолу менен айрым жумуштарды жогорулатылган баада иш жүзүндө аткарылбаган жумуштарды аткарылды деп, ошондой эле айрым аткарылган жумуштарды кайталап киргизишкен деп айтылат маалыматта. Сотко чейинки өндүрүш башталды. Кыргыз журналистикасы оор жоготууга учурады. 27 декабрда кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал, наркты сыйлап даңазалаган белгилүү журналист Бейшенбек Бекешев 61 жашында мезгилсиз дүйнө салды. Суук кабарды бүтүндөй кыргыз коомчулугу кайгыруу менен кабыл алды. Bugün erkektin
үйлөнүүсү, башкача айтканда колукталуусу. Бешенбек Бекешев 1990-жылдары резонанс жараткан темаларды көтөрүп, КТРдеги коломтоо автордук программасы менен көпчүлүккө таанылган. Ал көйгөйлүү маселелерди эфирге алып чыгып, элди нарк менен салтты, тарыхты таанып билүүгө тарбиялаган. Телевидение менин өмүрүм. Эл оозуна алынган автордук программаларды уюштуруп, эгемендикке эми гана жеткен өлкөдөгү коммунисттик цензурадан эркин болгон жаңы медианын өнүгүшүнө кошкон салмаат көтөргүз. КТРК, ЛТР телеканалдарында жетекчинин орун басары кызматтарында иштеп, ошол эле учурда көрүмдүү программаларды уюштурууну токтоткон эмес. Теледеги ишмердүүлүгүнүн акыркы жылдарын New TV телеканалына арнап, көпчүлүктүн көңүл чордоонунда болгон жаратмандар тууралуу акыл заман автордук көрсөтүүсүн жана диний багыттагы берүүлөрдүн эфирге алып чыкты. Бейиши Олгур Бейшеке чынында кыргыз журналистикасында орду өтө бийик, өжөр, калыстыкты как жарган, такшалган, көптөргө мугалим, мыкты журналист эле да. Биз ачык айтышыбыз керек, кыргыз журналистикасы Бешенбек Бекешевдин өтүшү менен аябай чоң жоготууга учурады. Бешенбек Бекешев менен мен дээрлик 15 жылдан бери аябай жакшы ага ини кесиптеш болуп иштедик. Биринчи жолу ушул ЛТР телерадио компаниясында экөөбүз иштедик. Мен орун басарым эле, мен ал кишини атайын өзүм суранып орун басар кылып алып келип, анан аябай мага чоң жардам көмөк берип иштеген. Кийин бактыга жараша ушул Ньютуб телеканалын ачканда өзү сүйүнүп чуркап келип, Нурлан дагы чогуу иштешейли, жаңы канал ачып атыпсың деп колго алыш кылайын деп келип, ушул жерде 2,5 жыл эмгектенди. Абдан биздин телеканалдын өсүшүнө чоң салым кошту. Өзүнүн Акыл Заман аттуу автордук долбоору менен кыргызга бир топ жакшы көрүнүштөрдү, жакшы демилгелерди алып чыкты. Эми ал киши жаштарга устат болчу. Көбүнчө ушул өзүнүн өжөрлүгүн үйрөтчү да. Журналист деген эч нерседен кайра тартпаш керек, оюндагысын бетке айтыш керек, кошомат кылбаш керек деп өзү ушул кошомат кылганды да аябай жаман көрчү да. Ошон үчүн бул КТРде дагы, ЛТРде дагы, бардык жерде ушул жетекчилик менен мындай пикир келишпестиктерин ачык айтып жүргөн учурлары көп болду да. Анан эми кыргыз телевидениясынын өсүшүнө, өнүгүшүнө Бекешевдин салымы аябай чоң болчу. Эмне дейбиз, ушундай күтүүсүздөн аябай суукка барып уктук. 61 жаш деген эмне деген жаш? Эми баягы кыргызда жакшы сөз барго, 60га чыккан атанын алдап соолоп күчүн алды. Мына ошого эми келди эле да, кыргыз журналистикасына өсүп келип аткан журналисттерге агай боло турган, устат боло турган учурга келгенде ушинтип Шумажал Бешенбек Асекович алып кетти. Айла жок, жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торко болсун. Кесиптештери аны журналистиканын дыйканы эле деп эскеришет. Ал ар бир көрсөтүүсүн камырдай ийлеп, жет өлчөп бир кесип анан эфирге чыгарчу. Анын мээнеткечтигине, билимине, чеберчилигине чөйрөсүз суктанчу. Журналистикада Бекешевтай таанымал болуу ар кимдин эле бактысына туура келе бербейт. Телеге 30 жылдай өмүрүн арнаган журналист өткөн жылдын жаз айларында жеке ишкердик менен алектенүүгө бел байлап, айла азыгы дүкөнүн ачкан. Бул жаатта дагы жаратмандыгын далилдеп, кыска убакытта кыргыздын нукура таза азыктарын брендке айландырып койду. Бисмилла деп башталсаң, жакшы деле болбойт го деп ойлоп коем. Кыргыз журналистикасында опол тодой орду бар инсандын түшүк түмөндүү эмгеги былтыр гана бааланып, жыл башында Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгеги сиңирген ишмер деген ардактуу наамга татыган. Мага санаалаш болуп сүрөп турган эли журттун анан эң биринчи кезекте мен раматлык атенемдин сыйлыгы деп эсептейм. Эми бүгүн өзгөчө кубанганым ушул сыйлыктардын көбү мугалимдерге тапшырылганы болду. Менин ишим дагы кайсы бирден келди ушул мугалимдик иш деп эсептеймин. Чыгаган журналисттин пикирлер санаалаштары ал бабасы Балбайдай баатыр болгону менен көңүлү назик, мээнеткеш жана наркты сыйлап аны даңазалагандардын сап башында эле деп эскеришүүдө. Кыргыздын күрөө тамырын билген, салтын, наркын, тарыхын, санжырасын билип, ошону элдин арасынан чогултуп кайра элге берген. Нарк билбесек, салт билбесек, санжыра, тарых билбесек, анда кыргыз эли өткөндөн сабак алып,
Улуу нартты туу тутпаса өнүкпөйт деп ошону дайыма карманчу. Бул өзүнүн адамгерчилиги жагынан өтө бир мындай бир күйүмдүү анан ушунчалык бир жөнөкөй болчу. Ушу көп байкадым. Бир кубанычтуу кабарларды укканда кадимкидей ыйлабычы. Эгер де телевидениелерди жетектеп, теледе иштеп турганда, о анын пайдасы бүгүнкү күндөгү дүкөнчүгө караганда дагы көбүрөөк тиет болчу. Себеби аны биз баалай албадык. Себеби ошону барктай албадык. Жакын санаалаштарынын кошумчалашынча, теле жаатында анын ишке ашыра турган дагы чоң долбоорлору бар эле. Бейшенбек Бекешев 27 декабрда жүрөгү кармап, 61 жашында мезгилсиз дүйнө салды. Маркумдун сөөгү 29 декабрда Ысык Көл облусуна караштуу Түп районундагы өзү туулуп өскөн Балбай айылында жерге берилет. Чынар Нурсейитова, Калыс Сакибаев, New TV. Карылар үйүнүн мурдагы кызматкерлери бүгүн Бишкекте өкмөт үйүнүн алдына чыгышып, жетекчиликке нааразылык билдиришти. Алар мекеменин директорунун кызматтан кетишин жана жоопко тартылышын талап кылышты. Темага кененирээк кабарчыбыз Чолпон Бейшелен кызы токтолот. Акыркы 10 жылдан бери Бишкек шаарындагы карылар үйүндө баш калкалап келген ата 8 айдан бери көчөдө күн кечирүүдө. Бизге берген маегинде демирчилөрдөн келген гум жардам мекемедеги айрым кызматкерлер тараптан уурдалганын айтып чыккандыгы үчүн ур токмок алынган. Гум помощторду магазиндин жанына коюп алган жерден неме алганда мен айттым, муну складка чыгыш керек бирден. Арда завод неме охранниктерин уурдап кетип атат. Күн өлтө менен чыгабыз, пандемиянын убагында. Өлтө менен көрөбүз, охранниктер машинеге салып алып кетет. Аксакалдарды галек калтат. Мени 6 жыл салат ошон үчүн. Ошол жерде балага. Кулагым аппаратын сындырды. Анан кийин мени муну жөнөгө сен берди бала үтөтөсүң деп туруп, жанагы Нурбайдан Элмира деген мага укол, өлө турган укол сайып, мени анан 2 киши менен комнатага 3 күн өзүм комнатама камап, 3 күндөн кийин 15 күн изоляторго камады. Карылар үйүнүн мурдагы жашоочулары жана бир катар кызматкерлер жетекчилик тараптан кодулоого кабылганын айтып, өкмөт үйүнүн алдына митингге чыгышты. Нааразы тарап акыркы 10 айдан бери кызматкерлерди массалык түрдө жумуштан бошотуу орун алып жаткандыгын айтышууда. Алардын бири Гүлдөсүн Лүдаева 12 жылдан бери карылар үйүндө иштеп келген айым бүгүн берене менен жумуштан айдалып отурат. Биздин талабыбыз Козубаев кетсин. Эмненин негизинде? Ушул эле ата апаларга бир күндө 100 сомдун тамагы болсо, бул адам бир күндө бир кишиге 60-70 сомдун тамагын берип жүргөн. Муну да эч ким эч жер карабай атат. Ар бир экономия акчадан премияний келсе ар кимге ар кандай бөлүп, керек болсо мага баш кылып, кээ бирөөлөрүнө акча бөлбөй да койгон, өз билимди кылып. Кемпир чалдардын төшөктө жаткан өзү негизи 198 киши болсо, ошонун 90 кишиси төшөктө. Төшөктө жаткан кемпир чалдардын пенсиясын өз каалагандай калчап, ичип жеп, буга да үнүңүз жетпей атат. Эч жерден калыстык жок. 10 ай аралыгында ар кандай шылтоолор менен 30га жакын кызматкер жумушунан кол жууган. Муну карылар үйүнүн жетекчиси Адилбек Козубаев дагы тастыктады. Бирок алардын дээрлик бардыгы өз каалоосу менен иштен кеткенин белгилеп, айтылган дооматтарды негизсиз деп эсептейт. Анын кабарлашынча митингге чыккандар башка бирөөнүн буйрутмасын аткаргандар. Ал жерде кеткендердин баардыгы өз каалоосу менен кеткендер. Буларды эч ким бирөө кодулап же болбосо жумуштан алуу биздин оюбузда жок болчу. Булар өздөрүнүн каалоосу менен кеткен. Себебин өздөрү жакшы билишет. Бул жакта биз өзүбүз уурдабайбыз жана бирөөгө уурдатпайбыз деп келгенбиз. Азыр ошол жерде митингге чыгып алып, газета кармап, плакаттарды кармап турган кишилердин азыр министерствого да мени чакырып атат, азыр барабыз. Ошол жерде мына жерде эл айтсынчы, ошолордун кандай максатта кеткен, эмне болуп кеткенин. Эгер ошолордун баарын бетин ачыла турган болсо, соттолуп кетет булар. Үстүбүздөгү жылдын жай айында башталган чырдын кесепетинен мамлекеттик органдар тараптан 40га жакын текшерүү жүргүзүлгөн. Бүгүнкү күнү алардын айрымдары боюнча корутунду чыкканы менен комиссия ишин жыйынтыктай элек. Социалдык өнүктүрүү министрлиги тараптан директорго сөгүш дагы берилген. Бир нече жолу министрлик тараптан дагы текшерүүлөр барган, текшерүүнүн жыйынтыгына Козубаевко сөгүш берилген. Гум жардам боюнча тиешелүү органдар текшерип атат азыркы учурда. Бүт документтер, мага келген маалыматтар боюнча финансык полициясында азыр ошол жакты текшерип атат. Гуманитарный жардамдар да бүт баарын каралат, себеби
Bu yerde düşkün humanitar yardımlar özümüzün bayağı teşkilü mizaminin bağırdığı giriştelip andan gelin çıkıştalış gerek. Eğer de bu bağır taktalsa, ben öyleyim teşkilü organlar özünün bağısını verip, cana, al özünün cevap kertiliğini tartar. Eğer de o şey taktalsa. Eski salsa, karlar öyündüğü janjal buğa çeyin ile baştalgan. Aytılgan doğumatlar kaçan dalildenip, tiyiştü kızmatkelerge çara görülörü belgesiz. Hazır kitapta bu jayda baş kalkalağandarın sanı 200'den aşat. Çulpon Beşilen kızı, Gülçoro Kazımkulov, New TV. Өлкө боюнча 50 китепкананын базасында баланы өнүктүрүү борборлору ачылат. Тийиштүү чечимге премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артём Новиков кол койгон. Чечим мектепке чейинки билим берүүгө жеткиликтүүлүк шарттарын кеңейтүү жана мектепке чейинки курактагы балдарды өнүктүрүү максатында кабыл алынган. Биз пандемияга байланыштуу балдарды онлайн окутуп атканбыз. Анан азыр эми каникул учуру болуп калды да. Каникул учуру болгончо биз балдарды таратып эдик. Каникул бүткөндөн кийин кайрадан биз балдарды офлайн окутуп баштайбыз. Рита Алиева борбордогу Касымалы Баялинов атындагы Республикалык балдар китепканасындагы балалык борборунун жетекчиси. Китепканачы 2 жылдан бери ушул жерде эрте курактагы балдарды окутуп, алардын ар кандай көндүмдөрүн өнүктүрүү менен 1-чи класска даярдайт. Кенже курактагы окурмандар менен иштөө үчүн атайын окуу курсунан дагы өтүптүр. Азыр балдарды 3 жашка чейинки жана 3 жаштан 7 жашка чейинки деп 2 топко бөлүп окутат. Балдарга биз сабак берерде биринчи эле алфавиттен баштайбыз. Алфавиттен тиги доска ауыстырбай, ошол жерден жайып алып, анан көргөзүп, адан баштайбыз. Адан баштап балдарга үйрөтүп, андан кийин балдардын кол жазмасын эметип баштайбыз. Мындай кылып жазып. Бирден баштап, онго чейинки кылып, баарын үйрөтүп алып, бул жерде болсо тамгалар менен баланын баягы колун көнүктүрөбүз да. А, Б деп мына көрдүңөрбү? Мындай кылып жазып. Şimdi baldarın kolunu gönüktürüp, anan G'de olsa G'de oku beriz. Anan bu olsa sensorikasını önüktürgün baldarın. Бул жерде да балага көргөзүп, чогуу иштейбиз. Бул борбор өлкөдөгү китепканалардын базасында түзүлгөн эрте урактагы балдарды өнүктүрүү борборлорунун үлгүлүүсү десек болот. Себеби мында балдар тамга таанып эсептегенден тышкары ар тараптуу өнүгүүсү үчүн сүрөт тартуу, робототехника, кол эмгеги, көркөм окуу иримдери уюшулган. Бул буюмдар кенжетайлардын эмгектеринин бир чети гана. Мында учурда 40 бала окуйт экен. Ал эми 2 жылдан бери жалпы 200-дөй бала акысыз мектепке даярдалган. Наш центр они в развитии синий. Бул борбор жумасына 2 жолу, шейшемби жана бейшемби күндөрү иштейт. Мамлекеттик деңгээлде демилге көтөрүлүп, мындай балдарды өнүктүрүү борборлорунун ачылганы өтө жакшы болду. Себеби балдардын баарынын эле мектепке чейинки билим берүүчү мекемелерге барууга мүмкүнчүлүгү жок. А эрте жашынан баланы окутуп, өнүктүрүү бул анын келечеги үчүн өтө маанилүү. 200 детей прошли через наш центр. Чындыгында Кыргызстанда мектепке чейинки билим берүүнүн жеткиликтүүлүгүн ачар. Мисалы, Республика боюнча 2020 жылы мектепке чейин билим берүү менен камтуу 29,4% гана түздү. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырганда 2,9% жогору. Былтыр Маданият министрлиги менен Билим берүү министрлиги эл аралык уюмдун көмөгүндө өлкөдөгү 50 китепкананын базасында баланы өнүктүрүү борборлорун ачып, китепканачыларды атайын окутушкан. Бул чечим мектепке чейинки билим берүүгө жеткиликтүүлүк шарттарын кеңейтүү жана мектепке чейинки курактагы балдарды өнүктүрүү максатында кабыл алынган. Азыркы учурда ошол борборлордо иш жүрүп келе жатат. Мына 1 жылдын ичинде 3000'дей ашык балдар катышып келүүдө. Бул акысыз бекитилген жана Кыргыз Республикасынын президентинин указынын негизинде ошол жерде ошондой борборлорду бир 100 китепкана ачуу деген көрсөтүлгөн. Азыркы учурда мынакей буюрса өкмөттүн токтому негизинде 50 китепканада ачтык. Эми буюрса дагы иш алып барып келдибиз. Өнүктүрүү борборлорундагы билим берүүчү жана өнүктүрүүчү сабактардын пландары мамлекеттик билим берүү стандарттарына ылайык келет. 3 жаштан баштап эле келебиз бул китепканага. Өзү көнүп да калган, сагынып турат. Азыр көпчүлүк элдер балдар окубай калды деп абдан көп, чындыгында эле көп окубай калышты, бирок мен ойлойм, ушу балдарды кичинекей чагынан китепке үйрөтсөк, баланын келечеги да абдан кең болмок, аң сезими дагы өсмөк. Ошон үчүн биз балабызды дайыма алып келип аракет кылабыз, ушундай китепке кызыгып кеткенине абдан аракет кылып атабыз да.
Адистер мектепке чейинки курактагы баланын билими бул пайдубал дешет. Дал ошол фундаменттин негизинде баланын кийинки мүнөзү, көндүмдөрү, жөндөмү калыптанатчына алаанын келечегине сөзсүз таасирин берет. Негизи кенже курактагы балдарды өнүктүрүүнүн өзү дүйнөдө тренд болуп турганда, балдарды өнүктүрүү борборлору Кыргызстандын алыскы бала бакчасы жок ар бир айылында түптөлөт деген ниет бар. Чынара Нурсейитова, Алтынбек Саакиев, Нио ТВ. Ал эми азыр 2021 жылдын 10 январында өтчү президенттик шайлоого катышып жаткан талапкерлердин жарнамалык негиздеги сюжеттерине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Материалдын маани маңызына New TV телеканалы жоопкерчилик албайт. Президенттикке талапкер Садыр Жапаров Нарын облусунун Кочкор жана Жумгал райондорунун эли менен жолукту. Жергиликтүү тургундар ген байлыктарды мамлекеттин карамагына өткөрүү, көптөн бери чечилбей келаткан Кочкор Нарын жайыт талаш маселесин жөнгө салуу жана тамыр жайган коррупциядан арылуу өтүнүштөрүн билдиришти. Бүгүн алдыңыздарда дал ушул кыргыз элине керек болгон элдин көйгөйүн билген, чыныгы жашоосун билген. Президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун үгүт кербени келет деген маалыматты угуп, жергиликтүү стадионго Жумгал жана Кочкор райондорунун эли чогулган. Садыр Жапаров жолугушууга келген элге аймактагы көйгөйлөр менен жакшы тааныш экенин айтты. Алсак авариялык абалдагы мектеп, бала бакча имараттары, жол, таза суу маселелери. Аларды чечүү боюнча пландарын бөлүшкөн соң, жалпы өлкөнү өнүктүрүү боюнча платформасын тааныштырды. Демократиялык баалуулуктар өлкөбүздүн, мамлекетибиздин, кыргыз коомунун эң негизги өзөктүү саясий дөөлөтү болуп саналат. Биз ал принциптен эч качан тайбайбыз. Өлкөнүн келечегин, анын демократиялык өзөгүн көрөбүз. Демократия өлкөбүздүн негизги саясий платформасы, базалык баалуулугу катары дагы бекемделет жана өнүгөт. Ал эми жумгалдыктар ген байлыктарды мамлекеттин карамагына өткөрүү боюнча талапкердин пикирине кызыкты. Ошондой эле Минкушта көмүр чыкканына карабай, баанын кымбатчылыгы гендирди кесип жатканын айтып, кара алтынды жергиликтүү элге арзандатуу өтүнүчүн билдиришти. 3 айындан бир кылып топ база ачып койсо, анан жумгалдыктарга көмүрдүн баасын 1,5 000 сомго түшүрүп берсеңиз, эл ыраазы болот эле. Анткени ушул тынбай өтүп жаткан КАМАЗдардын түтүнүнөн жана жолдордон көтөрүлгөн чаңдан эл жабыркап келет. Альтернативный жол катары темир жол салсаңыздар, кара кечеге жакшы болмок. Темир жол салынып атат, кара кечеге чейин жетет, Кудай буюрса. Бирок ушул эле жылы жете калат деп айтыш кыйын, но жеткизебиз. Азыр бир 15-20 км жери бүтүп калыптыр. Жергиликтүү көйгөйлөрдөн сырткары бийлик бутактарын коррупционерлерден тазалоо зарылдыгы айтылды. Садыр, кыргыз эли сенден чоң үмүт күтөт. Айланайын, мен Орман Хан айылынан келдим. Өзүм пенсионермин. Боорки душманды алыстан издебе, тегерегиңде ак үйдө. Ошонун баарын тазала айланайын. Соттордун баарын тазала. Бүт тазала. Тазалайбыз. Жолугушууга келгендер Садыр Жапаров гана элдин башын бириктирип, 30 жылдан бери өлкөнү мите курттай кемирген коррупцияны жеңе аларына ишенерин айтып жатышты. Садыр Жапаровго үмүтүбүз абдан эле чоң. Ушул боюнча жакшы кетип, жакшы иштеп, элдин нааразы кылбай иштеп кетсе, бизге жакшы эле болот да, жашоосоң болот. Баарыбыздын тилегибиз ушул Садыр Жапаров бир кыргыз элин ушул жакшы турмушка алып келеби деген ой тилек бар. Жеке менин эмес, жалпы кыргыз элин ой ушундай. Кудай таалам жаратты, могул бала бизге берди. Кыргызстанды шайлоодон жеңгесе бүт аракет кылат болуш керек. Ушул чыкканда кадимкидей сүйүнгөм. Ким эле сүйүнгөндү айтпалы. Азыр элдин баары эле бир эмеден чыккандай болуп атат да. Бир туңгуюктан чыгып, бир жакшы эмеге үмүт кылып атат. Ошон үчүн бул Садыр абабыз колдоп берсек биз эл, анан иштеп ошол эмеге ушунча колдогонго татыктуу болсун. Ишин илгери кылып, жакшылык берди, ушул өмүр бекем денсоолук берди өмүрүнө кошуп. Кара, бир туугандар, атабызды кабыл кылсын. Калың элдин үмүтүн жандырган талапкерди жолугушууга келгендер жылуу маанайда узатышты.
Президенттікке талапкер Садыр Жапаров Нарын эли менен жолукканга чейин түштүк жергесин түрө кыдырып келген. Элдик лидер Үгүт компаниясын Таластан баштап Жалал-Абад, Ош жана Баткен облустарынын эли менен жолуккан. Талапкерди эл жылуу кабыл алып, эркин микрофон аркылуу өздөрүн кызыктырган суроолоруна түз жооп алышкан. Садыр Жапаров жер-жерлерде эл менен жолугуп, калктын колдоосуна ээ болууда. Муну жолугушууга келген элдин көптүгү жана бата тилектери айгинелеп турат. Жарандар элдик талапкерге арыз моонду айтып, коррупция, адилетсиздик жана бюрократиянын күч алышына даттанууда. Баткендиктерди айрыкча сот адилетсиздиги сылдатып келет. Баткен эли Садыр Жапаровду жапа тырмак колдоорун айтышып, бийлик башына келгенде коррупциянын тамырын түп орду менен кыйуусун суранышат. Аксай көкташ айылдан чыгат. Kalkırağın taştan çıkayımız biz. Çeker onu korkup biraz. 70 çekirgen. Apalarımızla 180 binden iştirap savcıdan. Arayettik bu şul. Şu soptor şuna sütüren benim koyduğumda çeşmeyden. Ne veren de alıp erişmeyden. Sot çeşimleri bardılı bizge, bizce kavunağın. Bir ok, natice bulmayacak oğlum. Senden yardım sırayımın. Ош облусунун тургундары 10 январ күнү эл туура тандоо жасашы керектигин белгилешет. Толук Кыргызстан Садыр Жапаровду колдойт деп турабыз. Ишенишибиз аябай зор. Мен бүгүн Кыргызстан аялдарына кайрылгым келет. Садыр Жапаров бул биздин балдарыбыздын тандоосу. Жалал-Абадтыктар болсо Садыр Жапаровдон кадр саясатын кайрадан карап чыгууну өтүнөт. Айрыкча бийлик органдарында президенттик аппаратта иштеген кызматкерлерди тажрыйбасына карап, сынак аркылуу гана алуу керек дешет. Эч кимдин жазган хаты жетпейт, ак үй менен президенттин байланышы эч качан болбойт. Урматтуу Садыр, ички тосмону талкалаңыз. Үй менен бала чакаң, тууган уруктарың эл жүртүң тынчпы? Тынч. Тынч башына болду. Кыргызстандагы эмгекке жарамдуу калктын көпчүлүгү чет элде иштеп жүрөт. Ал эми өлкө келечеги делген жаш муун, ата-энесинин мээрими, тарбиясы жок жетилүүдө. Чоң ата чоң апалардын төрдө отуруп, сый көрүү маалы келген кезде неберелерин багып, үй жумуштарын жасоого мажбур болушууда. Талас облусунун тургундары жолгоруу, сагыныч, кусалык сезимдерин Жапаров жон териси менен сезгендиктен, көкөйгө жеткен миграция маселесин чечип, жаштарды жумуш орундары менен камсыз кылат деп ишенишет. Урматтуу Садыр Нургожоевич, эгер бизди көрүп турсаңыз, ушул мамлекетибизди өстүрүп, өнүктүрүп, Кыргызстанга барып иштеп келейинчи деген заманды көргүм келет. Бул кыйынчылыкты башынан көтүскөн жакындарын кандай муктаж экенин билет да биз алыска жүргөн мигранттарыбызды ойлойбуз. Ошо бир туугандарыбыз бар, ошолорду сагындык. Сагыныч, кусалык дегенди Садырбай өзү жон терисин менен сезип өтүшкөн. Ал эми Борбор кала тургундары ички миграция күч алып, бирок бул маселе көз жаздымда калып келгенин айтышат. Жаңы конуштарда жашагандардын көбүнүн каттоосу жок болгондуктан, кадыресе укуктары чектелүү. Президенттикке талапкерлердин арасынан Садыр Жапаров гана татыктуу экенин айтышып, бийликке келгенде таза суу, жол маселелерин чечип берсе дешет. Азыр айтып атат. Бужуса Кыргызстанга келесе алдыга сүрөбүз турат. Ошо Садыр деле колдойбуз го. Жаштар айтып атты эми жаштар келсин деген менен баары бир Жапаровдон башка эч ким туруктуулукту орното алмак эмес. Ошол үчүн элдин баары эле азыр карапайым элдин 80% Садыр Жапаров деп айтат. Эл Садыр Жапаров президент болуп калса, калк турмушу кыйла оңолот деп ишенет. Бүгүн Бишкекте Кыргыздын чыгаан уулу мамлекеттик ишмер Кыргыз АССР-нин биринчи элдик комиссарлар кеңешинин төрагасы Жусуп Абдрахмановдун 119 жылдыгы белгиленди. Анын туулган күнүнө карата баш калаадагы улуу ишмердин айкелине гүлчамбарлар коюлуп, Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүн түзгөн инсандын тарыхтагы изи тууралуу сөз болду. Иш-чарага тарыхчылар, коомдук ишмерлер, өкмөт өкүлдөрү катышты. Алардын айрымдары келерки жылы Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүнө эбегейсиз зор салым кошкон инсандар Жусуп Абдрахманов менен Исхак Разаковдун мааракелерин мамлекеттик деңгээлде белгилөөнү демилгелешти.
аларды тарыхта деген ийизин калтырганын кантип даңазалайбыз? Ошону деген биздин жаңы өсүп келаткан муундарыбызга кантип тараталабыз, окуталабыз, жайылталабыз? Жана ушулар ушу ата-бабаларыбызда болгон патриоттук сезимди дагы бир жогору деңгээлге чыгара алабыз деген маселелер боюнча талкууларды жүргүзүп атабыз. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.